Валентина Шевченко чемпиондук үчүн канча гонорар алат? Бириккен мушташ уюмунун UFC кезектеги турнирдеги каражаттын суммасы тууралуу маалымат таратылды. Кече 9 декабрда Канаданын Торонто шаарында уюштурулган турнирдеги башкы атаандаштар кыргызстандык Валентина Шевченко жана жеңил салмактагы мурунку чемпион Иоана Еджейчик болгон. Аягында 5 раундтун жыйынтыгы менен калыстар бир добуштан жеңишти Валентина Шевченкага беришти. Муну менен ал кыргызстандыктардан UFC уюмундагы эң алгачкы чемпион болуп калды. Бул беттеш үчүн UFC Валентина Шевченкага 130 000 доллар гонорар берет. Анын ичинен 100 000 доллар беттешке чыкканы үчүн болсо, 30 000 доллар демөөрчү болгон Reebok спорттук бренди тарабынан берилмекчи. Ушундай эле суммадагы сыйакыга Иоана Еджейчик да ээ болот. Ал эми бул турнирде эң көп сумма болгон 490 000 долларды Макс Хэллоуи алат. Маалыматтар боюнча турнирге жалпы 19 000 көрүүчү күбө болгон. Мындан сатылган билеттердин баасы 2 миллион 400 000 долларга жетти. Вакантык курду ээлеген Валентина профессионалдык деңгээлге жалпы 19 беттеш өткөрдү. Анын ичинде кечээки жеңишти кошкондо 15 жолу жеңишке жеткен. Ал эми польшалык атаандашы профессионалдык мелдешке 18 жолу чыгып, 15 ирет жеңүүчү аталган. Кезектеги жеңишинен кийин Валентина Шевченкону президент Сооронбай Жээнбеков да телефон аркылуу куттуктады.